2023-жыл 11-сентябрь, кыргыз өкмөтүнө кайрылуу. Биз улуу кыргыз элбиз дебей, бул жерге жөнөкөй эле рентген коюп койсо болбойбу Каркарага? Кандай майдачылык, кандай пасчылык? Австралиядан туристтер келип атат, носкиңди ач, лифчигиңди ач, оозуңду ач, тигиңди ач, ошону ар биринен азыр илгерки замандай текшерип чыгат экен. Бул жакта казактарда жакшынакай эле рентген бар, текшерип келди, рентгенден өттү, марихуана жок, курал жарал жок, аларга ишенүү жок. Ооба, сөзсүз. Эми биз, кыргыз өкмөтү, монтип бирден сумкаларды ачып текшеребизби? Австралиядан келген туристтер, кайсы өлкө болбосун, качан алдыга жылабыз? Ошондой суроо. Мүмкүн болсо, чара көрүп коюңуздар. Рентген болуш керек, кыргыз чек арада рентген болуш керек сөзсүз.